Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Сегодня главное государство принято. Информация о встречах лидеров Центральной Азии в Туркменистане размещена на ряде официальных новостных порталов. Мы представим вам отрывки из неофициальных частей этой встречи на высоком уровне. Итак, в саммите приняли участие президенты Казахстана Касым-Жомарт Токаев, Кыргызстана Садыр Жапаров, Таджикистана Эмомали Рахмон, Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов и Узбекистана Шавкат Мирзиёев. Президенту Таджикистана за выдающиеся заслуги в развитии отношений дружбы, добрососедства, взаимопонимания и сотрудничества между государствами Центральной Азии, за укрепление мира и безопасности в регионе, продвижение общих интересов и инициатив стран региона на международной арене вручили награду «Почетный знак глав государств Центральной Азии». Я хотел бы искренне поблагодарить моих дорогих коллег, лидеров стран региона, за решение присвоить мне первый почетный знак глав государств Центральной Азии. Рассматривая это как проявление вашего уважения не только ко мне лично, но и к славному таджикскому народу. Там подчеркнули, что Эмомали Рахмон стал первым в истории кавалером такой награды. Эмомали Рахмон заявил, что Таджикистан готов расширять сотрудничество с государствами Центральной Азии в сферах торговли, промышленности, цифровой экономики, инноваций и новых технологий, туризма, обеспечения продовольственной безопасности, транспорта и энергетики. Глава Таджикистана сказал, что реалии сегодняшнего дня требуют от стран региона наладить экстренное сотрудничество в деле борьбы с терроризмом, экстремизмом, радикализмом, незаконным оборотом наркотиков, кибер- и организованной преступностью. Он также подчеркнул, что странам региона необходимо принять меры по рациональному использованию водных ресурсов Центральной Азии, координации действий сторон для реагирования на чрезвычайные ситуации. Одной из встреч без галстуков руководителей стран Центральной Азии в Туркменистане стала прогулка на корабле, организованная президентом Гурбангулы Бердымухамедовым с главами государств по Каспийскому морю. Следует отметить, что прошедшая неделя сыграла значительную роль в спортивной жизни Кыргызстана. Кыргызстанцы на площади торжественно встретили спортсменов, вернувшихся с летних Олимпийских игр, которые проходили в Токио. На площадь прибыл и глава государства Садыр Жапаров, и другие официальные лица. Встретить и поздравить спортсменов собралось более 2000 человек. Отметим, среди кыргызстанских спортсменов Акджол Махмудов и Айсулу Тыныбекова завоевали серебряные медали на Олимпиаде. Мэйрим Джуманазарова завоевала бронзу. Бронзовый призер летних Олимпийских игр в Японии 2021 года. Токио 2020. Чемпион.
2020 года в Сербии Джуманазарова Мерим. Кескелиндер гүрүш боюнча Кыргыз Республикасынын эл аралык деңгээлдеги спортчулары 2021 жылы Японияда өткөн Олимпиада оюндарынын коло медалдын ээси Махмудов Акчол. Республики по греко-римской борьбе. Серебряный призер летних Олимпийских игр в Японии 2021 года. Токио 2020. Действующая чемпионка мира по женской борьбе. Чемпионка летних азиатских игр 2018 года в Индонезии. Четырехкратная чемпионка Азии. Тынбекова Айсуло. Кырмызы кызыл туубузду чет жерде желбиретип Япониянын Токиодо өткөн дүйнөлүк олимпиадада ийгилик менен келген спортчуларыбызды мына жалпы Кадырман Калайыктын коштоосу менен күтүп алып отурабыз. Биз ар бир спортчубузду ушул жерден колдоп, коштоп, көрмөн болуп отурдук. Мамлекетибиздин башчысы дагы ушу ар бир көрмөн болуп, ар бир спортчубузга өзгөчө тилек тилеп, ар бирин куттуктап, мына бүгүн борбордук Ала Тоо аянтына өзү келип биздин спортчуларыбызды тосуп отурат. Урматтуу олимпиадачылар, ардактуу машыктыруучулар, сиздерди Токиодогу жайкы олимпиада оюндарына ийгиликтүү катышып, туубузду желбиретип, Ала Тоо боорна жеңиштүү кайтып келишиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Олимпиадалык медалдарды, спорттук мыкты жыйынтыктарды, спортчуларыбыздын жетишкендиктерин, өлкөбүздүн эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына татыктуу белек деп эсептейм. Сиздер бардык кыргызстандык күйөрмандардын үмүтүн актап, элибизди кубанычка бөлөдүңүздөр. Олимпиада оюндарында дүйнөнүн 200'den ашуун өлкөсүнөн 12 000'den ашык спортчу катышууда. Ал эми Кыргызстандан 16 спортчу катышып, күрөш боюнча улуттук командабыз 3 медаль утуп алды. Кыргызстандын кыз келиндер күрөшүнүн тарыхында биринчи жолу олимпиада оюндарынын 2 медалына ээ болдук. Баатыр энелерибиз кыз сайкалдын, Жаңыл мырзанын руху тирүү экен. Алардын кайратын, баатыр мүнөзүн кыздарыбыз көтөрүп жүргөн экен. Эчен ирет Азия чемпионаттарын, дүйнө биринчиликтерин утуп жүргөн Айсулуу Тыныбекова Токио олимпиадасынын күмүш медалин, ал эми Мээрим Жуманазарова коло медалин жеңип алып, жалпыбызды сүйүнтүп отурушат. Күрөш өнөрүнүн эң мыкты үлгүсүн көрсөтүп, чеберчилиги менен көпчүлүктү суктандырган Акжол Махмудовду өзгөчө белгилегим келет. Уул кыздар үчүн күйгөн 100 000 деген мекендештерибиз мелдешүүлөрдү түз ободо көрүп, бүтүндөй Кыргызстан силерди сүрөп турду. Мен да финалдык беттештерди үй бүлөм менен чогуу көрдүм. Силер зор чеберчиликте, эрк кайратты көрсөтүп, өлкөбүздүн намысы үчүн күрөштүңүздөр. Аз күн чет өлкөдө жүрсөк дагы өз мекенимди эч качан сагынбагандай бүгүнкү күндө сагынган эмесмин. Канчалык алыстыкта болсом дагы ар бириңиздердин колдооңуздарды сезип жаттым. Ушул аянтчага ар бир спортчуну колдоп баарыңыздардын чогулуп келип
Бардыңыздардын башыңыздар биригип, ынтымактуу болуп, бизге канчалык күтүп, ишенип, финалдык беттеш бүткөндөн кийин интернет аркылуу көрүп алып, сиздердин колдооңуздарды көрүп алып, мен чынын айтсам, аябай ыйладым. Ушундай ыраазы болдум сиздерге. Ушул күмүш медалдын баасын утулуп калгандан кийин сезген эмесмин, сиздердин колдооңуздарды көрүп мен кайтадан өзүмдүн маңдай жүзүмө күлкү, маанайым ачылды. Ушул менин бүгүнкү маанайымды сиздер тартууладыңыздар. Сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Сиздерге 2016 жылы алтын медаль алып берем деп сөз берген болчумун. Бүткүл кыргызстандыктарга сөз берип кеткем, мен дагы алтын медаль алып келем деп барган бүгүнкү күндө айткан сөзүмө тура албай калдым. Ошол үчүн сиздердин алдыңыздарда кечирим сурайм. Буйруса, биздин жашообуз өзү күрөш, күрөш токтогон жок. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Бардыңыздарга чоң рахмат, таазим сиздерге. Чоң рахмат. Саламатсыздар, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер. Күтүлбөгөн жерден сүйлөп калатам азыр. Аябай толкундап атам, сүрдөп атам. Мынакей күн ысыктыгына карабай ушунча эл келип, бир муштундай биригип биздин спортсмендерге, биздин бүткүл кыргыз элине өтө чоң дем күч берип атасыңар. Мынакей бул олимпиадада биз үчүн жыйынтыкталды. Күмүш медаль менен 2 күмүш, 1 коло. Мен ойлойм, бун менен биздин артыбызда чоң-чоң жаштар, чоң-чоң мотивация алып жаштарга бир чоң бир дем күч болду деп ойлойм. Биздин артыбыздан өсүп келаткан ар бир жаштарга, ар бир спортсмендерге, ар бир окуучуларга калбайм, ошол Кыргызстандын бир бурчун сүйрөгөн инсандардан болгу, силердин колдооңорду биз Токиодон алыстан болсо да сезип отурдук. Бул жерде силер биригип, бир муштундай биригип турганыңар, эч бир мамлекетте жок мындай бириккен эл. Биздин мамлекет болуп бүткүл дүйнө жүзү сыймыктанды. Токиодон баарына мактанып аттык биз. Мынакей биздин күрөштү Ала Тоо аянтчасына чыгып ушунча эл көрдү деп. Тилекке каршы мен ошол күнү силердин үмүтүңөрдү актап финалды утуп алган жокмун. Бирок ошол күнү Айсулу эжебиз финалга чыкты. Биринчи күн ушул жерде элчи болгонда мээрим үчүнчү орун алды. Ошондо мен аябай сүйүндүм, анткени мен утулуп силерге жакшы эмоция тартуу албай калдым. Бирок кантсе да ушул Айсулу эжебиз менен мээрим силердин келгениңерди актап жакшы эмоция тартуулап берди деп ойлойм. Олимпиадага даярданганга чейин бир ыр саптарды угуп калып, аябай ошол ыр саптар менен жашап калгам. Чынын айтсам, Милан Самойлажо байкебиздин 4 сапырын айта кетейин. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, сырттан келген жардамды күтпөгүлө деп Милан Самойлажо байкебиз жакшы сөздөрдү айтып кеткен. Турпагыңа белгиңди чийип кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз, төркөйлөргө чөңөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик кыргыз. Чоң рахмат, терең таазим этмекчимин силерге. Рахмат. Ак жолго дагы чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Азыркы сөздү Токио 2020 олимпиадасынын күмүш, Кудай буюрса күмүш болот го, коло медалынын жеңүүчүсү Мээрим Жуманазарова берели. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга терең ыраазычылык, ушундай бизди колдоп, коштоп келип бергениңиздерге чоң рахмат. Колдоп туралы биздин спортчуларыбызды өлкө башчыбыз Садыр Нургожоевич Жапаров өзү кол алып, ар бирин куттуктап турган учуру. Өнө берели, өсө берели, бийиктей берели Кыргызстан.
вместе со всем народом поздравил спортсменов, главнокомандующий Кыргызской Республики. Ну а мы вновь хотели бы, чтобы вы поаплодировали нашим чемпионам! Урмат бар успех! Холчалар, холчалар! Урмат кубизы сей мухтарозга дыркрыгон сүрмадыр болсун! Кыргызның бұрандары, Кыргызның бағдырлары, бар болыңыздар, аман болыңыздар. Кыргыз деп келгем дүйдігі, Кыргыз деп өтім дүйдінен деп, қалем саптарында жазылған сөздір, арбір мен Кыргызмын деген инсанды жүрегінді мұқ қаққанда елі қағылып тұрады емес пе? Кыргызстана.